Дарылоо курстун ордуна музыкалык терапия. Концерттин көрүүчүлөрү жөн гана музыка сүйүүчүлөр эмес, жамгыр балдары. Аутизм жөнүндө маалыматты жайылтуу максатында балдардын ата-энелери ай сайын майрам өткөрүп турушат. Өзгөчө балдардын башын бириктирүү үчүн Рука в руке коомдук бирикмеси ар түрдүү чакан иш-чараларды уюштуруп келет. Бул жолу кыргыз эл артисти Курмангазы Азыкбаев өзгөчө чыгармалары менен жеткинчектердин маанайын көтөрөт. Баса белгилечү нерсе ушу биздеги кичинекей балдарыбыз аутизм менен ооруган балдарга ушундай көңүлдөрүн ачып баякы балдарга бекер бир кыргыздын аспаптарын, дүйнөлүк классиканы, жакшы бир музыканы ушундай белек катары берип булардын көңүл күч кубатын көтөрүш үчүн ушуга келип бир жакшы концерт берейин деген ниетим бар да. Ата-энеси менен чогуу келиптир, булардын өзүнүн кубаттуу, күчтүү болушуна биз ар дайым даярбыз. Музыкалык терапиянын негизги максаты аутизм менен ооруган балдарды социалдаштыруу. Өзгөчө балдардын өздөрүн эле эмес, ата-энелерин да коомго аралаштыруу. Уюштуруучулардын айтымында балдардын ата-энелери чүрпөлөрүн коомдук жайларга алып барыштан тартынышат. Ал эми ай сайын өткөрүлүп жаткан мындай иш-чарага балдардын эле эмес, алардын үй бүлөсүнө дагы кысылбай кенен жүрүүгө жардам берет. Шла сюда и думала 5-6-7. Бул жака келе жатып бир нерсе эсиме түштү. Мындан 5-6 жыл мурда биздин балдар элге ээн эркин аралашып, ушундай маарекелерге келишин элестетүү кыйын болчу. Бул майрамдын башкы максаты балдарыбызды элге аралаштыруу, коомчулуктан коркпой, өздөрүн жат сезбей, элдин арасында кенен жүрүшүн камсыз кылуу. Аутист балдар дээрлик бардык учурда жандуу менен жансыз нерсени айырмала алышпайт жана адамды бир бүтүн эмес, дененин айрым бөлүктөрүнүн топтому катары карашат. Мисалы, жарык үндөн аутист адамдар коркуп, көпчүлүк учурда өзүнөн өзү жабылып, жакын адамдары менен байланышуудан баш тартат. Бүгүнкү иш-чарага Зарина Бекмуратова да балдарын алып келген. Мы на подобного рода мероприятии впервые, так чтобы мындай майрамга балам экөөбүз биринчи келишибиз. Менин 3 балам бар. Жандуу үн менен музыка менин улуу балам Камилге абдан жагып жатат. Баламдын маанайы абдан сонун, жайдары күлүү отурат. Ушундай майрамдар көп болсун каалайт элем. Бул ирет мындай кичи концертти өткөрүү мурдагыга салыштырмалуу кыйла жеңилдеген. Себеби жылдан жылга көптөгөн уюмдар жамгыр балдары ким экенин билип, жардамдарын сунушташат. Бул фонддун ишинин натыйжалуу улугуна оң таасирин тийгизет. Чолпон Жээнбекова, Агзат Түлеев, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС.